Улут маселесин чечүү керек эле, улуттук мамлекетти түзүү керек эле. Ушуга байланыштуу совет өкмөтү өзүнүн программасына ылайык аракеттерди жасап, анын натыйжасында 1922-жылы 30-декабрда төрт республика биригип, Советтик Социалисттик Республикалар Союзун түзгөн. Анын башында РСФСР, андан кийин Белоруссия Советтик Социалисттик Республикасы, Украина Советтик Социалисттик Республикасы жана Социалисттик Закавказья Республикаларынын Федерациясы. Ошентип, 22-жыл 30-декабрь бул СССРдин түзүлгөндүгүнүн күнү болуп эсептелет. Ушундан кийин федеративдик принципте улуттардын мамлекеттүүлүгүнүн тагдырын чечүү иши башталат. Аракеттердин натыйжасында 1924-жылы 14-октябрда РСФСРдин Борбордук аткаруу комитети Орто Азия элдерин улуттук мамлекеттерге бөлүү жөнүндө чечим кабыл алган. Натыйжада Орто Азияда Түркмөн ССР Советтик Социалисттик Республикасы, Өзбек Советтик Социалисттик Республикасы, Тажик автономиялуу областы, анан РСФСРдин курамында Кара Кыргыз автономиялуу областы түзүлгөн. Эмне үчүн Кара Кыргыз автономиялуу областы РСФСРдин курамында түзүлдү деген суроо туулат. Бул дагы биздин алдыңкы интеллигенциянын, Абдыкерим Сыдыковдун, Юсуп Абдрахмановдун, Баялы Исакеевдин, Ишеналы Арабаев өңдүү алдыңкы адамдарыбыздын аракети десек болот. Анткени бул маселе талкууланып аткан мезгилде казак улутундагы интеллигенция бул мамлекет, Кара Кыргыз автоном областы Казакстандын курамында түзүлсүн деген маселени койгон. Өзбекстандын интеллигенциясы бул Кара Кыргыз автоном областы Өзбекстандын курамында болсун деген аракет жасаган. Ал тургай Кыргызстандын түндүгү Казакстанга кирсин дагы, түштүк тарабы Өзбекстанга кирсин деген сунуштар болгон. Бирок биздин алдыңкы интеллигенциянын тынымсыз аракеттеринин натыйжасында, бул жерден айта кетиш керек, тарыхый маалыматтар боюнча Кара Кыргыз автономиясынын түзүлүшүнө биздин жердешибиз Михаил Васильевич Фрунзе дагы өзүнүн пикирин кошкон. Натыйжада Кара Кыргыз автономиялык областы түзүлгөн. Автономиялык областтын жери аянты болжол менен 200 000 чарчы километр болгон, калкы 828 000 адам болгон. Алардын 63,5 проценти кыргыздар болгон, 15 процентин өзбектер түзгөн, 16 процентин орустар түзгөн. Кара Кыргыз автоном областынын жетекчилиги дагы, жетекчилери дагы аныкталган. Кара Кыргыз автоном областынын партиялык комитетинин секретарлыгына Каменский, анын экинчи секретарлыгына Юсуп Абдрахманов, ревкомдун төрагалыгына Иманалы Айдарбеков дайындалган. Жердин, мекеменин жоктугуна байланыштуу Кара Кыргыз автономия областынын ушул өкмөтү адегенде Ташкентте иштеген, анан Бишкекке кийинчерээк көчүп келген. 1925-жылы 31-мартта облустук аткаруу комитетинин президиуму түзүлүп, анын төрагалыгына Абдыкадыр Орозбеков шайланган. Кара Кыргыз автономиялуу областы түзүлө элек жатып, бийлик талашуу жүргөн. Анткени областтык партиялык комитеттин башында турган Каменский калыстык менен иш жүргүзүүнүн ордуна ушул Кыргызстандагы түзүлүп калган эки топту бири бирине кайраштыруу ишин жүргүзгөн. Натыйжада Абдыкерим Сыдыков. Жетектеген топ менен Кудайкулов жетектеген саясий топтун ортосунда күрөш жүргөн. Ушул күрөштүн натыйжасында саясий кризис күчөп кетет. Борбордук областтык партия комитетинин, анын жетекчилигинин туура эмес жасап аткан иштерин айыптап, кыргыздын алдыңкы 30 интеллигенти Москвага кат жазган. Бул «Отузчулардын каты» деген ат менен тарыхта белгилүү. Бул «Отузчулардын каты» дагы объективдүү каралбастан, аны уюштурган Абдыкерим Сыдыков менен Ишеналы Арабаев кайра совет бийлигинин душмандары катарында сынга кабылган. Бүткүл Россиялык Борбордук аткаруу комитети 1925-жылы май айында Кара Кыргыз автономиялуу областынын атын өзгөрткөн. Мында «кара» деген сөздү алып салган, анткени кыргыздын интеллигенциясы «кара» деген сөз элди басмырлайт, бул падышачылык Россиянын колониялык саясатынан калган нерсе, ошондуктан «кара» деген сөздү алып салгыла деп кайрылып турган. Ошондуктан 25-жылы май айында бул «кара» деген сөз алынган. Ушул жерден айта кете турган нерсе, ушул 25-жылга чейин Казак АССР Кыргыз АССР деген ат менен аталып келген, анткени борбордо байыртадан, мурдакы заманда деле, совет бийлигинин алдында, падышачылык Россиянын саясаты жүрүп аткан мезгилде, совет бийлиги орногондо казактарды борбордо, Россияда кыргыздар деп түшүнгөн. Ошондуктан алар мамлекеттик статус алганда аларды Кыргыз автономиялуу Советтик Социалисттик Республика деп атаган. 4-5 жылдай ушундай ат менен жүргөн. Анан кийин кыргыздардын «кара» деген сөзү алынып салынгандан кийин биздин мамлекет, областыбыз Кыргыз автономиялуу областы деп аталып, казактардын республикасы Казак АССР деген өзүнүн атын алган. Кыргыз интеллигенциясы ушул мамлекеттин статусун көтөрүү жөнүндө абдан аракеттерди жасаган. Аракеттердин натыйжасында, улут саясатын андан ары өркүндөтүүнүн натыйжасында 1926-жылы февралда, 1-февралда Кара Кыргыз автономиялуу областы Кыргыз автономиялуу республикасына өсүп чыккан. 1927-жылы Кыргыз автономиялуу республикасынын эл комиссарлар совети түзүлүп, тагыраак айтканда, өкмөтү түзүлүп, анын төрагалыгына Юсуп Абдрахманов дайындалган. Бул киши 27-жылдан 33-жылга чейин кыргыз өкмөтүн жетектеген. Жалаа менен кызматтан алынып, анын ордуна дагы белгилүү, кыргыздын белгилүү адамдарынын бири Баялы Исакеев өкмөттү жетектей баштаган. Баялы Исакеев 1933-жылдан 37-жылга чейин кыргыз өкмөтүн жетектеген. Ушул эле жылы Кыргыз автономиялуу республикасынын Борбордук аткаруу комитетинин президиуму түзүлүп, анын төрагалыгына кайрадан Абдыкадыр Орозбеков шайланган. 1929-жылы апрелде Кыргыз АССРынын конституциясы кабыл алынган. Ал боюнча Бишкек шаары республиканын борбору катарында аныкталган. Белгилей кете турган нерсе, ошол мезгилде мамлекеттик тил катарында кыргыз тили аныкталган, мамлекеттик жетекчилер да кыргыз тилин үйрөнсүн деген чечим жазылган болчу. Ошентип Кыргыз АССРынын герби аныкталган, желеги аныкталган, мындайча айтканда, баардык атрибуттары аныкталып, Кыргыз автономиялуу республикасы өнүгүү жолуна өткөн. 1936-жылы 5-декабрда СССРдин экинчи конституциясы кабыл алынат. Ошол мезгилде Советтер Союзунда социализм негизинен жеңди деген тыянак чыккан болчу. Советтер Союзундагы көп укладдуулук жоюлган, социалисттик өндүрүш өзүнүн бутуна турган, коллективдештирүү саясаты ишке ашырылган, өлкөнү индустриялаштыруу саясаты ишке ашырылган, маданий революция саясаты дагы ишке ашырылып, элдин сабатсыздыгы жоюлуп, билим деңгээли бир топ көтөрүлгөн. Ошентип, Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын түзүлүшү менен Кыргызстан тең укуктуу союздук республика катарында СССРдин курамында өнүгө баштаган. Бул кыргыз тарыхындагы өзгөчө окуя. Жыйынтыктап айтканда, коммунисттик большевиктер партиясынын улут саясатынын натыйжасында көп жылдар, керек болсо көп кылымдар бою мамлекеттүүлүгүн жоготкон кыргыз эли мамлекеттүүлүккө ээ болгон. Ушул жерден 1924-жылдагы 14-октябрдагы Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшү кыргыз тарыхындагы, соңку доордогу кыргыз тарыхындагы өзгөчө окуя катарында баалашыбыз керек. Улут маселесинин, тагыраак айтканда, лениндик улут саясатынын ишке ашырылышынын натыйжасында кыргыз эли 1916-жылдагы геноцидден кутулуп, качкан жерине качып кеткен кыргыздар кайра өз мекенине келип, өзүнүн мамлекеттүүлүгүнө ээ болушу — бул чоң тарыхый окуя. Азыркы суверендүү кыргыз мамлекетине жетишибиздин башаты дагы ушу Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшүнөн башталат. Лениндик саясаттын андан ары өнүгүшүнүн натыйжасында 1926-жылы февралда автономиялуу областыбыз автономиялуу республика болгон. Лениндик саясаттын андан, улут саясатынын андан аркы өнүгүшүнүн натыйжасында 1936-жылы автономиялуу республикабыз союздук республикага айланган. Андан кийин союздун тең укуктуу өкүлү катарында биздин республикабыз экономикалык жактан дагы, саясий жактан дагы, социалдык жактан дагы, руханий жактан дагы башка республикалар менен катар өнүктү. Кыргыз Республикасынын өнүгүшүнө башка союздук республикалар көп жардам берди. Кыргызстандын экономикасынын баардык сферасынын көтөрүлүшүнө союздук бюджеттен көптөгөн суммадагы каражаттар бөлүнүп турган. Ошондуктан биздин экономикабыз, маданиятыбыз гүлдөп өнүккөн. Кыргыз мамлекетин түптөөдө улуу агаларыбыздын, улуу аталарыбыз Абдыкерим Сыдыковдун, Жусуп Абдрахмановдун, Ишенаалы Арабаевдин, Баялы Исакеевдин, Абдыкадыр Орозбеков өңдүү мыкты адамдардын ысымдарын ар бир кыргыз жүрөгүндө бекем сактоосу зарыл.